Сүйлөйт. Сөзлө десең сөзлөйүн, түйөдөйүн бозлайын деген экен. Энди мына тойларга барака берсин. Той бала катта болсун. Амин. Otalariga, onalariga, vatanga, Qirg'izistonga xizmat qiladigan solih farzandlardan bo'lib yetishib, otalarini, onalarini uzoq yillar duosini olib yurish o'sha farzandlariga ro'zi nasib aylasin. Amin. Mana tog'alarim ham, ulkan nazaram, erlari ham hoji ematlar bo'lib, o'shalarni farzandlarini xayrli ishlarini boshida, to'ylarini boshida uzoq yillar duogo'y bo'lib yurish Alloh ro'zi nasib aylasin. Kam bo'lmasin dunyoda. Rahmat. Rahmat, aka. Rahmat. Mana. Rahmat. Эже, мына. Эже. Эмне деп сүйлөсөп экен, а? Эмне дейт элем? Дүйнө тынч болсун, эл аман болсун. Ошонун катарында баардыгыбыз аман болойлу. Мына Үркөназар менен ошо келин кармашкан колдор карылыкка жетсин. Кудай берген перзенттерине ушундай тойлорду кылып атыптыр. Ушул балдар да ушул ата энелерине окшоп тойлорду бере турган, дасторкондору нанга толгон, өмүрлөрү узак, кыргыз элине кызмат кылган жакшы кыздар, жакшы уулдардан болуп чыксын ушу той балдар. Эмне дейт элек эми? Мына менин да ушу Мамадали көбүнөн өмүрү узак болсун, рызкысы балант болсун. Бул миңди берсе, Кудайым буга жүздү берсин. Миллионду берсин. Эмне тилеген тилектерине ушунчалык Кудай жеткизип атыр. Будан кийинки өмүрлөрү узак болуп, дагы ушундай той башында аман эсен жүрө берсин. Ушу дайым эле тойдо бирге болуп жүрө берейик, ортобузда сый урмат эч убакта кетпесин. Ушу эми айтат. Кудай ошо тойго баарыбызды жеткизсин. Бар болуп, бардыгы той болсун, ушундай жакшы күндө бирге болоюк. Рахмат. Жашаң. Жашаң, рахмат. Райсызбы? Bizden endi. Майли. Силер үчүн рахмат. Нурланбек, сенин кызматыңы эл бааласын. Ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, тынчтык, амандык тилейбиз. Мына бүгүн Мамадали ака, мен сал раис деп коем. Раис десе сал көп кетпейт го, бирок жакшы. Раистин Орундагы сөз айтайын. Раис деген сөз айтыңыз. Раистин тилеген тилеги амалга ашсын. Неберелерине будан мурда 3 жыл мурда той берген. Мына 3 жылдан кийин дагы бир неберелерине той берип атыптыр. Иштерине ийгилик, өздөрүнө ден соолук, тынчтык, амандык буйрусун. Тапкандарга жакшылыктарга буйрусун. Кудай кааласа, улак чаппаса деле эл арасында өтө бийик баалаймын бул кишини. Биз мыйманбыз. Рахмат. Ушунчалык ниет кылып, ушундай элди чакырып, Көк Таш айылынын аксакалдарынын атынан ушу кишиге жакшы ниеттерди кылабыз. Ушу Мамадали аканын неберелери кыргыздын керегине жарайдыган жаштардан болуп, ар бир адам ушуга окшогон кишилерден ушуга окшогон тойлорду кыла берсин. Айнаш. Айнаш энди. Мейли, мына бүгүн эң жакшы кубанычтуу күн. Биз ушул кубанычтуу күнгө Мамадалек аркылуу келип атабыз да. Мамадалек, өмүрүңүз узун болсун. Жүнжө тургунча туруң. Кемпириңиз менен дайыма бактылуу болуң. Ушу сиздин балдарыңыз менен неберелериңиз сиздер той кылып атасыз. Неберелериңиздин дагы өмүрү узун болсун. Мына сиз атабызды көргөн, апабызды көргөн аксакалсыз. Баардык элди чакырып, мынакей даам сыздырып үйүңүздө отурук. Эмне дейт элем эми? Баардык урук туугандарга тынчтык, ден соолук. Сиздер дагы Өзбекстандан келип, ошо туугандарыбыз бар экен деп келип атасыздар. Рахмат сиздерге дагы. Балдар кызмат кылып атасыңар. 5-6 күндөн бери кубанды дайым билебиз. Мынакей эки келин алып, үйүң жарык дайыма. Рахмат. Дасторконуң дайыма нанга толсун. Дагы Кудай кааласа, балаң үйлөнсө, дагы даамсыз айлы үйүңөн. Бактылуу бол, а, үкө? Балдарың менен бактылуу бол. Айтканыңыз келсин. Мамадалек, дайыма ушу неберелериңиздин тоюнда балпайган. Абышка болуп жүрө бериңиз, келе берели э. Жат жүрөм. Рахмат, рахмат, рахмат. Рахмат. Дүнүйө тейип, жакшы күндөр бирге боло берейик. Аллаху акбар, рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу меймандар. Сиздер куш келипсиздер. Мамадал ака, жеңем экөөңүздөр дайыма бактылуу болуңуздар, биздин бактыбызга. Өмүрүңүздөр узун болсун. Ушу неберелериңиздин дайыма тоюн көрүң, сыйын көрүң. Эртеңки болуп аткан үлкөн мүлкөназардын тою ушу көптүн катарында жакшы болуп өтсүн. Ошого чын жүрөгүмдөн, үй бүлөмдүн атынан, урук туугандарымдын атынан тилектешмин. Жакшы өтсүн көптүн катарында ушу үлкөндүн тою. Сен аман өткөндөн мен чын жүрөгүмдөн тилектешмин. Жакшы болсо, аман болсун. Рахмат. Рахмат. Мен дагы бир эки жерге барам да, ошон үчүн сөздүн Биздин Жок, бизге. Биздин арабызда. Бизге бере, сеники бере коет да. Сүрдөнбөй. Ооба. Эң биринчи Алланын бергенине шүгүр. Алланын кудуретинин күчтүүлүгүнө, Алланын колдоолугуна банда ушунчалык ыраазычылык кылыш керек. Алла колдоду, эл назар кылды, элдин дубасы тийди. Ошон үчүн ниетке жетип туруп, ушу эл журтка ушу чайны, нан ашын берип атат. Силер айткан дубалардын баардыгы иш жүзүнө ашсын. Рахмат. Кудайым өмүрдү берсин, иманы сап менен, ынтымак, ырыскы өмүр менен берсин. Баардыгыбыз жакшы ниетте, аманчылык, тынччылык менен жүрөлүк. Силерге дайым жакшылыкты, аманчылыкты каалайм. Рахмат. Дайым ушу жайылуу дасторкондун үстүндө жакшы тилек менен, жакшы пикирлер менен, жакшы ойлор менен, жакшы дубалар менен бирге жүрөлүк. Кудайым баардыгыбызга берсин, жакшылык, амандыкта, тынч боло берейик. Балдарга рахмат. Ден соолугуң жакшы болсун, эч кем бол, максат көп жаша, 90го кир, 100гө кир, бала чакаңдын нерсебесин көр, келиндерди алып, небере чебере жеберелерди көрүп, бактылуу болуп, кошалып жүрө бер, эч кем бол. Жашооң кам болот. Амин. Кылым жаштардан өтүп жүрө бериң. Кудай кааласа, эртең кайтып атканыңызда пайганын чоңун сизге беремин, а? Машинага жүктөп бересиз. Кудай берет. Чоңун берем сизге пайганын. Жашаңыз. Али чоң кем келип алган болсо, ошого бир апта саркылды той кылып берем, уракта кылып берген. Ошондо мен 13 жаш элем. Өтүп кеткен экенмин. Анан мен келип койду кыржылак кой бактым. Чыкпаган жайлоолоруман жайлоолорго чыктым. Ушунчалык жашка кирип отурмун дедим, 96га кирип. 96 жаш, а? Машалла. Энди келдим да, көрөм, өмүрү узак болсун. Жалгыз экен, балдарынан өмүрү узак болсун. Ден соолуктары жакшы болсун. Эч кем болгула, силер бактылуу боло бергиле. Өмүрүң узун болсун. Рахмат, рахмат. Апаңар менен кошо барып кошо бергиле. Бала чакаңардын нерсебесин көргүлө. Маусап небере көргүлө, чебере көргүлө, дүбәре көргүлө. Эч кем болгула. Айтканбыз. Рахмат. Адамбек, олордун өмүрү узак болсун, ырыскысы баланд болсун, ата энесине мээрлүү болсун. Жакшы алдыңкы балдардан болуп, бактылуу болуп, өмүрлөрү узун болуп, алдыңкы балдар болуп жүрө берсин. Маусу көп жашасын, бактылуу боло берсин, өмүрү узак болсун. Аллаху акбар. Сиздин жашыңызга жетиш бүтүбүзгө насип кылсын. Амин, амин, амин. Мынакей. Оңой жаш эмес. Рахмат. Кім болот. Мен эң чоң эжесимин. Ушулардын чоңойду. Энди үйлөндү, жайланды. Өзү акам атасына аш берди, той берди, энди баласына той кылып берип атты, рахмат. Жалгыз экөөмүнөн өмүрү узун болсун, ырыскысы баланд болсун. Ар дайым ушундай неберелерин тойлорун көрүп жүрө берсин. Уулдарын үйлөсүн, неберелерин, кыздарын чыгарсын. Эч кем болсун. Бактылуу болуп, өмүрү узун болуп, мен бактым, мени алиги өтсөм, мени жерге коюп, эжемди ойлоп турсун. Эч кем болсун, боло берсин. Ар дайым ден соолуктары жакшы болуп. Рахмат, рахмат. Рахмат. Нурлан ажанайым тартып кеттим. Бунун атасы, апасы бизге аталар. Шамбай деген чал болгон. Бирок ата мага көп баталарын берген. Кудайым ошолорду жайы жаннаттан болсун, жаткан жери жайлуу болсун. Анан мына Мамадали небересине бир той кылды, дагы мына бул небереге кылды. Жана эми айттым, буга да чоң рахмат, үлкөн Назарга да чоң рахмат. Ошо небересинин өмүр жаны өтө узун болуп, келечекте кыргыз элге, ата энеге кайрымдуу жигиттерден болсун, келечекте бактылуу жигит болсун. Ошол жигит да өзүнүн бала чакасына тойлорду кылсын дайым. Анан ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Баардык ошо биздин туугандар көпчүлүк ынтымак болсо, ар кандай ишке бүтүрөт. Ынтымак жетет, ынтымак бүтөт дейт. Менин тоюм кут болсун, Мамадар небере тоюң, өмүр жаны узун болсун. Ата энеге ошондо да айттым, кайрымдуу жигиттерден болуп, бактылуу болуп, эртеңки тамашам жакшы көңүлдүү өтсүн. Келген палбандарым жакшылыгыңды чабып, ойноп күлүп кетсин, аман эсен үйлөрүнө жетип, ойноп күлүп жүрө бергиле. Аллаху акбар. Алланын жеткизгени шүгүр. Мырзакам айтты ынтымак. Ынтымактын бир терең тамырын айтайын мына мырза. Мына ынтымактын белгиси. Биз Пиримкулдан тараганбыз. Пиримкулдун үч уулу. Имам Назар, Шана, Кожобек. Имам Назардын уулу Кожомурат жети болгон. Имам Назар өзү. 3 жашында калганда Кожобек акасы ушу 3 жаш баланы багып чоңойтуп, катын патындар шилкип койбосун деп, мергенче экен, аркасына көтөрүп, далага апарып, кекиликти атып, кекиликтин пөтөгөсүн берип, далада карын төгүзүп келер экен. Шу аялдар шилкип койбосун сагырды деп. Мына ынтымактын белгиси. 3 жаштан чоңойтуп, 16 жашка киргизгенде Имам Назардын досу Эрмат Калпа деген экөө дос болуп жүрүп туруп, бир күндөрү ант кылган экен да, үйлөнгөндө. Сеники кыз болсо же меники кыз болсо, экөөбүз тазы нерсе менен кудалашабыз деп. 16 жаштагы бала, Кожобек чоңойткон бала шанабаз келип, улакты бактырып, немеде айлантырып жүрсө, куш салып келип айлантырып, ким болосуң деп таанып туруп сураган. Деди, Имам Назардын деди. Шананын анда жүргенен Имам Назардын уулум деп айттым да. Демек, сага тарых ата бабаңдын немесин төрө айткан экен деп айттым. Кайтып келип шананын ачып, сагыр чоңоюп калыптыр го десе, чоңойду десе, антыбыз бар эле. Ушундай десе, кулдук онда деп туруп ушундай. Мына ынтымак. 3 жаштагы баланы талаптарына көтөрүп далага апарып дүйнөгө алган. Эки күн ынтымагы. Ошо Кожобектен чоңойгондор, таралгандар, мына Мырзакан силер, Имам Назардан тараган биз. Ошо агын ынтымагына келип, ушунчалык кылып бергиликте ушинтип дагы жүрүп, сандыгыбыз калып, айткан атамдарга рахмат, улап келаткан бизге рахмат. Аманчылык болсун, кардыгып турсам, эжемдин алдында 2 кило ырык айтып берейин, бул деген. Алланын көрсөткөн күнүнө ага шүгүр да кылайын. Айланам 94 жашта эжекем, алдымда агам турсаңыз, ырдабай кантип да калайын. Азырынча одеке ырга сөзүм курайын. Жүрөгүмдө түпкүлүк санжырам айтып да турайын. Саналуу өмүр калса да санжырага да курайын. Атам айткан жолу менен ардактуу жолду мен улап, агалар менен да турайын. Аманчылык тынч болсом, жакшылыкты улайын. Агынимдеги бар үчүн Жакшылык ишти Кудай кылайын. Алдында турган тууганым, ага инилер бар болсо, ынтымагым толо, ырыскыны да сурайын. Ынтымак болсун элимдин, ыймандуулук ынтымага Алладан дайым сурайын. О, бале, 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 бале. Жаныңыз узак болсун. Талантыңыз ташкындай берсин. Мынакей. Майрам дегенде бир эки сөз. Атамдын дубасына кандай майрам? Мен ушу жака келин болуп түшкөндөн бери булардын баардыгын тааныймын. Булар түп атасы баардыгы бир аталаштын балдары. Бул эжем дайым катташып жүрөбүз. Биз бир эле тууган эмес, кош кудабыз. Кайнымдын акеси кайнагама кыз берген. Бул эжемдин небересин келин кылып алгам, кенжетай. Баардык жагынан биз аралашпыз. Бири бирибизди таанып да кете албайбыз, чанып да кете албайбыз. Дайыма биргебиз. Ушулардын той мааракелеринде, ысык суук иштеринде дайыма бирге жүрөбүз. Рахмат сиздерге дагы, тоюңуздар тойго улансын, балдарыңыздын өмүр жаны узак болсун. Ушу балдардын арзабазын көрүп, шаар экөөңүздөр бактылуу болуп жүрүңүздөр. Балдарыңыздар дайыма элдин алдында жүзү жарык болуп жүрсүн, ден соолуктары бекем болсун. Башка эмне демек элек? Ушу тойду аман эсен өткүзүп алың. Элдин батасы тийсин. Өткүзөбүз. Кудай кааласа. Өткүзөбүз. Ушул келишпеген менин байбичем. Эми сени көрбөй келишип көрүнүп атырбы, билбейм. Бирок сөзчөн катыраак. Мен иштетер, иштетер, картайтып коеюн деп келишпеген. Тартышып кетсек, үйдө өтө көп сүйлөйт. Бир жакшы карабачы сен, байбичем. Айтып коеюн. Кудай жетишкендей. Бүгүн биз эл журтка той берип, улуу Өлкөназардын балдарына той берип жаткан учурубуз. Ушу кыргыз элим тынч болсун, бизге деп келген тууган, узак жакындан келген меймандар баардыгы үй бүлөсү менен тынч болсун. Ошолордун ишине ийгилик, өмүрлөрүнө өмүр кошулсун, баардыгы үй бүлөсү менен тынч отурсун деп тилейм. Неберелериңиз, тоюңуз, тою ширин өтсүн, а? Өткөрүп алайын, ушу эл журт өткөрүп берет деп сүйүнүп тургула. Рахмат, рахмат, рахмат. Мырзаке, ушул балага бир дуба кыл. Аман, Нурлан. Эң биринчи сага чын ден соолук, узун өмүр, иштериңе ийгилик. Амин, амин. Качандыр жол жүрсөң, жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кыдыр болсун. Ата бабаң арбагылдап, Алла Таала ишиң, жолуң дайым ак жол болсун. Аллаху акбар, рахмат, аксакал бабалар. Рахмат. Жанып кел. Энди уруксат бересиз. Дагы бир жерге барабыз. Мына шунчалык ниет кылган экенсиң, Алла ниетиңе жеткизип турдак. Мына сүйүнөбүз, досторубуз мына эч бир жаман сөз сүйлөбөй, жакшычылыкта жүрүп, ойноп, баардыгыбыз кыян ушу кошкон үстүнө кошо карып, ушулардын өмүрүн узак кылсын, урматыбыз кетпесин биринчиден. Баардыгы энди эң сый урмат, урмат. Урматыбыз болсо көчөдө кетип кете берсең, эч ким истей албайт. Ошон үчүн уртак мына эртеңки тоюң жакшы өтсүн. Ушу балдардын өмүрү узак болсун. Баардыгын тапканына береке берип, эмне тилесе максатына жетсин. Дайым бизди ушу урмат кылып жүрө турган балдардан болсун баардыгы. Мына ниет кылган экенсиң, Мамадали шаар. Кудаш, бирөө сөз сага. Биз экөөбүз кандай чоңоюп, кандай бириккенден баштап туруп, кеңирээк. Мейли, мына Мамадали менен жаштыктан бирге өстүк, бирге окудук. 8-класска чейин бирге окудук. Бирге жүрдүк, класста эң актив окуучулар эле. Манас айтуу, Виктор Исаков деген ага келген. Виктор Исаков буну жүдө тарбиялады Мамадалини. Жанагы кошмо ырларын, комузду чертип, көптөгөн ошо мектепте боло турган иш чараларда дайым көп катышчу. Кийин тойлордо катышып жүрдү. Мына, максат, үмүт кылган экенсиң. Мына, балдарыңа той кылып, небере чеберелериңе той кылып атасың. Аллахым ушунчалык жеткизгенине рахмат. Шар экөөң бактылуу бол, тынч бол, аман бол, небере чебере неберени көргүлө, 100гө киргиле, мындай тойлордун көбүн өткүзгүлө. Үмүт максат жакшы болсо, баардыгы болот. Үмүт максатыңар жакшы экен, мына, эң жакшы болуп баратат. Ушу небере чеберелериң бактылуу болсун, ден соолугу чың болсун, өмүрү узак болсун. Келиниң жашынакай айыгып кетсин, амандык, тынчтык болсун, Аллахым өзү колдосун. Дайыма жорткондо жолуңар болсун, кайтканда койнуңар толсун, ден соолугуңар чың болуп, дайыма жолуңар ак болсун. Эртең ушул тойду жакшынакай, Аллахым күч кубат берип, жакшынакай тойлор жакшы, тынч, аман өтсүн. Амин. Өмүрүңөр узак, ден соолугуңар чың боло берсин. Аллаху. Рахмат, саламат болсун. Ушу досумдун сөзүнө бир кошумча. Кошумча кылып коеюн. Кошобуз, кошобуз. Экөөбүз турмуштун немесин көп кыйынчылыгын көрдүк да. Бунун апасы да оору, менин апам да өлгөн экен. Ушу жакшылыгыбыздан бирөөсүнүн үйүндө болсок, бирөөсүнүн үйүндө чайланда ушинтип эриш шаркак жүрдүк. Ушундай эриш шаркакты төртүнчү класста баштаганбыз. Туура, куда? Ал убакта көп класста свет жок, фонарь чырактар болчу. Алардын ишезинде, жарыгында сабак жазып, аталары сизге көңүл буруп, анан казанга нан жабыш бизге милдет болгон күндөр келди, туурабы, куда? Себеби кыздар бизде мурун Алма деген эжеси бар эле, менде жок эле. Ушундай ызаруу турмуштарды көрүп, досум экөөбүз бирге чоңойдук да. Бирок алтынчы класстарда, жетиде окуп жүргөн убакта өрүк ушундай бөрүк жел чыккан мезгилге келгенде, биздин бакта бир өрүк бар эле, бөлүнчү эле да. Анан ушундай чалап чыккан неме алып, ушундай бөлүп, чөнтөгүбүзгө салып келатырып, тең бөлүп салсак, бир өрүк ашып калган экен да. Бирден өрүктү тең бөлүп жеп жүрүп, бир өрүк ашып калганда, шуну да бөлүк жейик экөөбүз ушундай деп, эсиңдеби, Кудайберди? Калган өрүктү ушундай бөлсөк, Алла Тааланын буйругу, танагына чейин, ортого магына чейин кошон экен, тең бөлүп чыкса болот. Ал ушул күнгө чейин эсимде да. Ушинтип кудаш экөөбүз дос болуп, ушул күндөн ушул убакка чейин эриш аркап болуп келатырбыз. Машалла. Мына, достуктун эң кыйын темасы. Бирок көкүрөк уруп, мындай дос болгон эмеспиз. Ушундай достукта ушуга чейин келатырып, бала чакабызга кармашып келатыр. Алланын жеткизгенине шүгүр. Шунусуна эми шүгүр. Рахмат, Шунусуна рахмат. эми шүгүр. Шүгүр. Бул достуктун бекемдиги. Өтө жакшы сөз айттыңыз. Рахмат. Сизге чоң чоң рахмат. Сизди сыйлап, биз Каркамыштан үйгө түшкөн жерден кайттык. Барбасак, бу ойдогон болду деди. Ушу балдарың, неберелериң өмүрү узак болсун ото. Амин. Эң биринчи. Анан ошо Үркөн менен келиндин өмүрү узак болсун. Анан кала берсе, эл журттун аман болоюк. Ошолордун катарында досторуң ынтымагы дайым кетпесин. Ынтымак ушу темада кайтып келген эртең ынтымак. Рахмат, рахмат, досум, тойлоруң ушу балдар анан чоңоюп, дагы сендей тойлорду берсин, дос. Мен де сүйлөп. Мен де айтайын. Мамадали ака, бүгүнкү небере тоюңуздар кут болсун. Шариж экөөңүздөргө Кудайым ушу тойлорду насип кылганына шүгүрчүлүк этиңиздер. Калдыктын дөөрүн сүрүп, бала чаканын жүзүн көрө бериңиздер. Баардык балдарга ынсап берсин, ыйман берсин, бактылуу жашасын. Кудай кааласа, биз. Биздей болуп ынтымактуу болушсун. Ушу отобузга, жетибизге ынтымак берсин, ынтымак. Амин. Ынтымак берсин баардыгыбызга, ынтымактуу болоюк. Баардыгыңызга узун өмүр каалайм, чың ден соолук, өмүрүңүздөр узун болсун. Дайыма абышка чал камчы болуп жүрө бериңиздер. Рахмат, рахмат. Тоюңуздар жакшы өтсүн. Биз ушу Назиженин сөзүнө кошулабыз да. Булар абдан болуптур. Жоктук темада билинет. Төрабыз ошо. Убакыт өтө алтындан кымбат. Бирок кечкине убакытка күтпөй карабыз. Бере бер. Бирок кечкине убакытты кайтарып туруп өзүнө алып келиш ынтымактын, имандуулуктун темасы. Кечкине ынтымак Мен орусчасын берип убакыт кеткен менен кайтарып ушул убакытты албетте деген достуктун, ынтымактуулуктун. Буяка бериңизби? Мындай эмелер кайтып келгениңердин өзү бул достуктун, ынтымактын темасы. Бул элес катары, неме катары эмес, тарыхый бир сөз катары аяттарым досторум алдында калыш керек. Бир мамаданы көнүл деп туруп 5 километрден кайра достору аяктары эки ооз сөз үчүн кайтып жеген үчүн рахмат деп туруп, эртең эл журтта шуну жүз көрүп айтасың. Албетте, тынч аман болот. Рахмат. Сен эртең кудай кааласа аман эсен өткүзүп ал. Жөнсеңерге салып тургула. Бир дуа кылыңыздар бирөөңүздөр. Мен Райман дуа кылып. Бир дуа кылыңыздарчы. Кана, кудаш. Азыр. Агай, сиз дуа кылат окшойсуз, сиз. Агай. 10 000. Көтөргүлө билекти, тилегиле тилекти. Кудайым берсин баарыңарга жакшы жакшы тилек. Амин. Мына Мамадалы небересине Аяш экөөнү той берип атат. Экөөнүн ден соолугу чың болсун. Шунун катарында ушу неберелеринин да өмүрү узак болсун. Дайыма ушу жети достун ушундай ынтымактагы тойдо болсун, башка жерде болсун, эч качан бузулбасын. Дайыма ишиңерге ийгилик, амандык, тынчтык, ынтымак болсун. Баардык жаман кокустуктардан Аллахым өзү сактасын. Дайыма ишиңер алдыга жылып, жолуңар ак болуп, ден соолугуңар чын, өмүрүңөр узак боло берсин. Мынакей, бүгүн досубуз Укуназар Аяшыбыз акыра бүгүн элден бата алайын деп, балдарына бир жакшы бата алайын деп, элди чакырып той берип атат. Досум Аяшым, бактылуу болгула, дайыма дасторкоңор жакшылыкка жайылсын. Ошол дайыма эле дасторкоңор жакшылыкка жайылып, келген меймандардын берген баталары түздөн түз тийип турсун. Балдарыңардын өмүрү узак болсун. Үйүңөрдүн алдында көптөгөн тапчикалар болуп, жакшы ниет менен жакшы тойлорду өткөрүп алып, эртең ушу ар бирөөбүздүн оюбуз ушул тойду жакшы өткөрүп алыш, а? Кудай кааласа, өлкөнүн келген меймандары, бул 81-жылкы классташтардын, достордун меймандары, ушул досторду, алыстан келген меймандарды жакшы узатып алсак, биздин сыйыбыз бул. Ошого кудай кааласа, эртең жакшы туруп меймандарды узатып алайлы. Алыс жакындан келген меймандарды үйүнө жакшы жетип алышын тилейбиз. Бактылуу болгула, той кылбаңыздар. Рахмат. Анда десек, азыркы сөздүн кезеги ушу Алавкадан келген мейман жигиттерден болсун. Эриңиз узак экөөңүздөр бирөөңүздөр бир жакшы каалоо тилек айтып. Эриси сүйлөй берип, кийин бияк жууп кылат да, аркасын билесиз. Жок, биз жамап бүтөбүз ки. Назар досторум, Өлкөназар ушинтип элден бата алам деп, уулуңа элдин батасы түз тийсин. Канча ким, канча келип, жакшы ниет менен берген батасы баардыгы кабыл болсун. Аяш менен бактылуу бол. Дайым эле дарс колуң ушинтип жакшылыкка жайылып, бул жигиттин дагы өмүрү узун болсун. Ылайым эле бул жигит дагы сендей болуп, ушинтип балдарына той берип, элден бата алган болуп, кыргыздын бир камчыга сап боло тургандай таанымал жигиттерден болсун да. Биз ошону гана тилейбиз. Рахмат. Үлкен азап торкут болсун, досум. Рахмат. Аллах тааланын мээрими болсун, сүйүүсү болсун, тынчтыгы болсун, берекеси болсун. Силерге кенен кылып берген болсун. Ушинтип атайын эл журтту чакырып, баталуу убактына эр жигит күчкө толуп, кыргыздын элине эң чоң бир жакшы салымдарын салгандардан болсун, батабыз түздөн түз тийген болсун. Анан мына ушундай классташтар мына 40тан ашып, токтолуп, акылдары толуп, алдыма окшоп кел болуп дегендейчи. Сенин үйүңдө, куттуу үйүңдө отуруп, ошо биздин дагы ниеттерибиз, баталарыбыз түздөн түз тийген болсун, аяш менен бактылуу бол. Анан өзү жигиттин кара тору узун го чиркин. Анча мынча кыздар сени карап эле сүйүп калат өзү. Сен менен сыймыктанабыз биз, Сүлтен азар. Рахмат, досум. Анан баягы Үлкен Азат Узакбай досум айтмакчы, или Дубайга, или Анталияга. Аяш экөөң бир барып кучактайт окшойсуз а сиз а? Дем алып келгилей. Берегибизди кабыл кылып алгын, а? Көрүшмөй жок. Кийиктери бар о аяштар. Бул жанагы азыркы бул классташтардын атынан Кудай кааласа эртең Кудай буйруп убакта дагы улансын кылабыз. Кудай кааласа көп коюп бере турган, тай коюп бере турган жигиттерибиз бар, Кудай кааласа. Ошол той жакшы өтсүн, а? Рахмат. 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 Аяштар кийимдерди кийгизип тургунча Кайдан Узакбай? Сарпай болсун, кара, мен эрис досум айткандай бакай болуп калдым, бакай. Мен эми тойдо эмне? Бели сызып берчи. Кыздар жөнүндө айтайын. Көзүңөрдө жалын бардай аллолоп, аллолоп, кареңер жакындашып сыр козгоп, сыр козгоп, жигин уруп сезимине от коюп, от коюп, жигиттердин арасындар жел болуп. Сиздин кумарлары, жалындын акуулары, жерди камылтырган кыргызымдын сулуу кыздары, ышкыма бой балтырган көк ташымдын сулуу кыздары. Кызыл кийип кең талаада жүрүшкөн, жүрүшкөн, эркек менен шаштыкторун сүрүшкөн, сүрүшкөн, кечелерде кыркып күлүп бассаңар, бассаңар, жигиттердин жан дүйнөсү дүрт этет. Сезимдин кумарлары, ала тозулдары, ышкыга бой балтырган алокандай сулуу кыздары. Молодец, досум, бактылуу бол аяш менен. Алды болсун. Ошо биз Алла таалам узун болсун. Ар дайым аяш экөөң бактылуу болгула. Классташтар, силерге деле рахмат. Баягы убактыңарды аябай бөлүп, ушунчалык баягы Классташтардан аябайбыз. Айрылбай, а? Ар дайым бирге болойлу. Эч убакта ортобуз суюлбасын. Дайым жакшылык күндөрдө ойноп күлүп, сак саламат жүрө берейин, достор. Жашаң, админге. Баарыңарга шүгүр. Админге бир кол чабуулар. Нурланга деле Ага да рахмат. Ушунчалык элдин кызматында. Ойноп күлүп жүрө берейин. Аллах тааланын тынчтыгы, мээрими, сүйүү, берекеси болсун, досум. Амин. Дайыма жүзүңдөн жылмайып кетпесин аяш менен. Бактылуу болгула. Аяш апам, аяш апам менен, чогуу неберелер менен ушу балдардын өмүр жаны узун болсун. Ырыс кызы кенен болсун. Дайыма Аллах таалам ушу берерин эч качан унутпаган болсун. Ушул ар бирибизди ушу Үлкен Азардай той кылганга насип кылгандардан болсун. Амин. Роббана атина фид дуня хасанат ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика я рахман. Амин. Нур Спорт KG YouTube каналыбызды күзөтүп туруп аткан мекендештер, улуттук оюнубузду сүйүүчү көрөрмандар, жараткан Кудай насип этип, 2024-жылдын 14 декабры Жалал Абад областы Ала-Бука району Көк Таш жергесинин Чоң Сай жергесинде турабыз. Ушул жерде Мамадалы аксакалдын уулунун балдарынын тоюн өткөрүп атабыз. Мынакей Көк Таштын каймактуу аксакалдары менен. Аман аке, өзүңүз баштап бериң эми. Бүгүнкү той боюнча ушу неберелериңизге бир каалоо тилегиңизди айтып. Рахман. Бул менин родной бажам болот. Жээндердин тою эсен кетсин. Бажама мен ниет кылган экен, ниетине жетсин. Мына Алла Таала жеткизип атып, жагынан берсин, эсен аман тойлор өтүп кетсин. Ушу бажасыбыз, тага жээндибиз үзүлбөсүн. Жээндердин өмүрү жаны узак болсун, кыз балам. Булар эми жээндер эми аталарын ошо той кылсын. Булар көрүшкөнбүз, насип кылсын. Амин. Айтканыңыз келсин. Сизден баштайлы, аке. Биз мына Мамадали менен жаштыгыбыздан бирге чоңойгонбуз, бирге өскөнбүз, бирге жүргөнбүз. Талааларда ham жүрдүк, башка жакта ham жүрдүк. Эми биз жети доспуз. Эми бир досум бүгүн мына небере тойлорун кылып аткан экен. Ушу неберелердин өмүрү узак болсун. Дайым айткан ниеттерине жетсин, тапканда ушу балдарынан береке берсин. Атасын сыйлап жүргөн балдардан болуп, дайым тойлордон башы чыкпасын. Рахмат, рахмат. Сиз дагы, аксакал. Биз Мамадали менен мына жаштыктан бирге өсүп, бирге чоңойдук, бирге турдук. Мына балдарына, неберелерине той берип атат. Той жакшынакай өтсүн. Жакшынакай өткүзүп, ушу балдардын, неберелеринин өмүрү узак, ден соолугу чын, жакшы жаштардан боло берсин. Амин, амин. Assalomu alaykum, shu to'rtta ishqibozlari. Biz O'zbekistondan tashrif buyurdik. Shu ulkan akamiz bilan qadrdonimiz. Shu ko'karlarni yaxshi o'tkazib olsin. Yaxshi kunlari ko'proq bo'lsin, yaxshi kunlarda ko'proq kelib o'ynab kulib xizmat qilaylik. Rahmat. O'zbekiston qayerdan kelsiz? O'zbekiston Chust shahridan keldim. Ha, Chust rayonidan, ha? Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbim, mana bu tog'amizni bugun yiqilayotgan ehsonlarini beriya benuqson qabul qilgan qatorda qabul qilib, o'tgan umidvorlarning boshiga ro'zi qiyomatga mashhargoh maydoniga sayobon bo'lsin. To'y bola katta bo'lib, o'nib o'sib g'olib, ilmda olimi komil, odobda komili mo'min, ilmi lorzoni hofizi Qur'onni bo'lib, xalqiga, vataniga, otasiga, onasiga xizmat qiladigan solih farzandlardan bo'lib yetishishni Alloh nasib aylasin. Amin. Rabbana atmim lana nurana ighfir lana innaka ala kulli shay'in qodir. Rahmat, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Mana bajalar guruhi, bajalar guruhi. Keling. Yo'ldoshlar deputatlar kelgila, kelgila. Keling Baxtiyor aka, qara. Qani. Qara, bolalar boshlardan jik bor ekan. Ey, boshlardan jik bor ekan. Qaranglar, o boshlardan jikda og'ila bolalar. Qaranglar, quvg'ala. Ular boshlardan jikda og'ila bolalar bor ekan. Alloh barin to'yga yetkazsin, yashanglar polvonlar. Ular shu kundan yetkazganda shukur. Kes, qarab qo'yg'ila endi. Tortgan mayda. Qo'lni yuborishsa qo'lni. Qaranglar, qanday bosh. Үйдүн башы даяр болуп айтып койгула. Дайым жакшылыктардын үстүндө жүрө берсин. Бардыгыбыз жакшылыктарды ойлоп жүрөлү, жакшылыктарын эч кимди. Артык сат кылычка бер. Дайым өмүрүбүз агырысыз банат боло берсин. Аллах. Tamam, tamam buyoqqa. Bozuyga, bozuyga, birinchi bozuyga. Birinchi bozuyga tadabirsan. Qancha javob qo'yg'ila? Hajr qara. Qo'lni. Kelingizlar, kelingizlar, qamalarga boshqa qamalarga. Qara berdi. Qara Hadi bo'ladi. Yem bo'ladi. Sen endi otni baylab keldi, otni baylab keldi. Otni baylab keldi. Mana kelingizlar, aqsaqallar kelingizlar. Bolalarga qani to'xtangizlar. To'xtangizlar. Молодец. Kelingizlar, qo'lga shundag'ina. Bu yoqda bo'shatib qo'yasizlar meni bu yoqda. Qo'y bo'sh. Bo'shingni qarag'ila. Qara qilinchani sen. Qo'l uchi. Hayli bosh. Buyurun. Bosh mı? Boş. Haligi almaş. Almaş uy bosh kirzaverasiz mana. Qaranglar bolalar. Qaranglar, Xudoy bariga to'y yetkazsin. Hech kim bo'lmag'ila. Qo'li jo'ng aqsaqal. Bosh uyni qaranglar, bosh uyni. Bu yoqqa. Kelaveringizlar. Hozir bosh. Boshi ısı kırar. Boshi ısı kırar o'sha yerda shamoq. Ikkidanmi? Bor, bo'ldi. Bidin, kimdan juda bo'ldi? Qo'lga suvni qo'yg'ila. Qo'lga suv qo'yg'ila. Atoqli Nishonboy polvon. Tottibek polvon. Qo'lni qo'yg'ila. Kelinlar qarag'ila, ayollar bor. Netayni bir chekida bo'lib olg'ila. Ulkan aka, bu yoqqa qarab. O'rtani ochib, bu yoqqa qarab. Ber qarang, amma ber qarang. Bizga qarang. Bizning eng tunen qo'limizning oqsoqoli Nurlan. Bizning oqsoqolimiz, shu oqsoqollarni mana chevara, duvalarning to'ylarida yurib, Xudo sizga umr bersin. Doim baxtingizga bor bo'ling. Qarz bor, riz bor deydi. Sizga o'xshagan qarzlaringiz el ustida ko'p bo'ldi. Bir yaxshi duolaringizni so'zlaringizni ayting. Өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула, баардыгыңар маафык көп жашагыла. Ден соолугуңар жакшы болсун. Тойгоңор караңыздар, аялдарды караңыздар. Бактылуу болсун. Ар дайым тойлорду кылып жүрө берсин, эч кем болгула. Амин, амин. Құдай айтқаныңыз келсін айналайын. Сізге шығып өмір берсін. Құдай сізге өмір берсін, бақытыңызға бар болың. Ақсақал кемпір екен. Балдар өмүрлүү болсун. Амин. Баардык Айтқаныңыз келсін. Келеріңіздер, келеріңіздер. Кең рахман аке келер. Тоқтап айтар беріңіз. Жакшы балдардан бола берсин. Амин. Айтқаныңыз келсін. Өзбекстаннан келген мейман. Тоям жакшы этебиз, ширин болот, элибизде той көп боло берсин. Мынакам балдар ham чоң жигит болду. Сага да рахмат, энди кызмат. Кең рахман аке. Кана кол кошуп бересиз ага балдар. Туа сен де сүйлөй бердиң. 10 таш. Илгери өзгөрмөдүңбү? 9 шарпа. Чыгар баша. Шапалга тийип токтойт да зер. Кара. Ha, тийбей келди. Сизде тиет. Болду, алга бериге болду болот. Бу кайдан бул чемпион болот. Өзү азыр бүтүн окутуп атыр бу азыр. Спорго сал, а? Салып айдашын. Кеттик. Решение бар. Үйгө айдаңыз. 10бу? Кетип атыр, эсептеп. Аялдарга орто шорпо экен. Аялдарга орто шорпо. Коюлуп бүттү. Кара, ошо сен кара, мен буягы мен кара. Тай келе атат, тай. Карагыла. Кел улан, жан карай. Чыгарбай келин, Дүйшенали. Чабын чыгарбай келин. Коч, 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 коч. Бул сиз болот бу. Коштай келди, коштай. Коштай экен бул. Тай ятып алыптыр көрүнбөстөн. Кел, Султан, келе бер. Келе, токтобогула, мыйзам полбон, келе бериңиздер. Кадыр полбон, келе, токтобосо келе бериң. Козиев. Пайдамда бөстүрө койгула бала, колду аркага алып. Кана, токтобой баштагыла. Карагыла, шерале, токтобогула. Кара, шагыр шералеге. Шагыр. Колду жойла, колду, колду. Болду, сабыр. Аламан, токтобой жүре койгула. Аялдар. Кендердин аксакалы. Рахман ака, уктап жүрүңүз. Келин, келин. Кана, шералеге, кана. Кана, келе бериңиздер. Бирөөнү жем тардык, ошо аркадагы ham жем болот. Карагыла, келиндер. Келиңиздер, биздин атактуу аксакалдар келип атат, кана, нурдан сапар. Кара, аркада кошуну ham бар экен, о колунан агыла, балдар. Колунан агыла. Агыла элек. Кимдер экен сураган? Кайгыра карага түз тарта берин. Кылыч экен. Кылыч менен жака ошага айдайсың. Карагыла. Үйдө Шералиге кол кошууду кара, уласатын. Токтобосо тарта бергиле. Келиңиздер, биздин атактуу аксакалдар. Келиңиздер. Анан, урматтуу туугандар, тамаша жайык Чоң Сайда, Куру Сайдын оозунун ичинде. Каттары барлар ырастап ошол жака бара бересиздер. Жүрүп, аттарды саяп келип, ырастап. Бабам полбандар, Жанытардын эгелери келип атыр. Коли жибериңиздер нурмандыга. Тамаша жайык Чоң Сайда, ошого тарта бересиздер чыккандар. Жашаңыздар, балалар, колу жугула, үйдү бош. Ай, үй бош, үйдү бошуңуз, үйдү бошун. Жай барбы үйдө? Шамык аке жака, Шамык аке жака. Шамык ага. Колосу жугуласаңар, келиңиздер, меймандар, келиңиздер. Келиңиздер. Аскарачы бар менен кызында. Азамат, Азаматтын тайы экен бу. Наркы тайчы. Мыйзам полбондун тайы экен бу. Мана, жашагыла, ардан ары тойго жеткизсин ушинтип. Жашагыла, келиңиздер, жан келгендер. Жан келгендер, келе бериңиздер. Келип, токтобой, тарт. Келип. Келип, бала, токтобой. Экинчи боз үйгө шорпо. Жайлап урлайсыз. Экинчи боз үйгө шорпо. Жайлап урлайсыз, бала. Кара, Шералиге чакырын. Кана, тосла бу. О, биздин полбондар келди, күчтүү полбондар келди. Дастан полбон ама элгич полбон да бу. Келе бери. Экинчи боз үйгө шорпо. Полбондар токтобой тарткыла. Кол кошуудагыла. Шералиге кара. Шералиге кара. Келиндерге карагыла, аркада келиндер бар экен. Келгиле, полбондар, келгиле. Тардыш сайлоого жөнөтөлү. О, жан келгендер, токтобой буяка келебиздер. Келебиздер. Сүйдөгө балдар, токтобой. Караң Шералиге. Караң Шералиге. Кылыч аке. Аскар өргө төрт таш. О, машанага кайтарды. Ким ошо машайдан? Кылыч бөлөнүн үйүнө Куру Сайга шуну кум берип атыр, кайрасы? Кайда эле шуну айткызасың? Биякта сурап атпайбы? Жаңы токтобосо, кара, келди. Кара, өтө Абдырасыл. Абдырасыл жер буяка тарап токтобой. Султан ажинин баласы бу. Карагыла. Келиңиздер. Шекербек полбон. Замасы. Шайман полбондун кызы. Полбондар жакшы балдар да, шак бир реклама алып койгон ошо диктор бар экен шакта, диктор. Ак. Плюс бар го. Болбосо. Машинада айтат, машинада. Аялар, бара шерелиге. Үйгө келиндер, буяктан карап койгула. Сабырдын шабыр, кет шабырга кара. Аваз ака, буяка үйгө тарта бересиз. Шералиге, Күрүш полвон азыр. Алам Шералиге, тагылам. Келе токтобой келе бериңиздер. Карагыла. Үйгөшү Султан 5 минут өтөдү, 5 минут. Тарта берсеңиздер экен, тарта бериңиздер экен. Келе бериңиз. Аваз ака чыкты үйдөн, машинаны койду Аваз ака. Эргешев Аваз ака. Үйдө машина алыш керек болуп атыр. Кундоктун кудасы Эргеш ака, эй Аваз ака дебесин. Шералиге буякта карап, Шералиге. Кегире кегире. Кол кол кол. Кегире балдар, кегире. Кегире. Акыбызга келели. Ана бізді сайыпкердің біреу күшті келеді. Комсомолдун сайыпкери бу. Жақсы. Келин той жеделери билатыр жиендердики. Карагыла, жиендер тур. Тилек таксы. Кара жиендер тайлагыла, кегире меймандар. Тайлагыла, жиендин тайлагыла. Hala kulun kulbadan farkla bu. Avladına gelirsen cuvayı. Ataklı uğraşıyorsun. Gelin Gülbeze, gelin. Gelin. Gel aynı, gel. Aman geldi toktayı takar mısın sizler arkadan? Takar Karar Şeral'e, aman geldi çağırın. Karar düz. Karar. Улдарына бер элде пата алайын деп той баштап отурат экен. Ушул Көкташ жергесине кош келипсиздер дейбиз. Ушул тойду ачып берүү үчүн биздин Аяш атабыз Мамадалы Айшага сөз кезегин берсек. Ассалому алейкум. Бүгүнкү тойдун меймандары. Ушу тойго келген жалпы 54 жалпы меймандар, силерге менин үй бүлөмдүн атынан баардыгыңарга таазим. Алланын буйругу менен, силердин назарыңар менен будан 3 жыл мурун ушу неберелериме бир небереме той бергенде калган ушу эгиз Үркеназардын уулдары Адалбек, Аралбектерге дагы 3 жылдан кийин той берем, бир дуа кылыңыздар эл журт дегенде дүркүрөп туруп дуа бердиңиздер эле. Алланын колдоогу менен, сиздердин дубаңыздар менен бүгүн ошол тойду берип силерге насип этип атыр. Кудайым жеткизгенине шүгүр. Бардыңарга аманчылык, тынччылык, имандуулук, ынтымактуулук бириндик кылаймын. Тойду жакшылап өткөзүп, үй бүлөңөргө аман, тынч жетип барып, силерди эми Алланын насиби менен жакшы тойлорго жеткизгенине Алладан тилек сурап, силерге кабылдык каалаймын. Аманчылыкта, тынччылыкта силерге айтар сөзүм, мынау торпоктун салмагы 70 килограмм. Илгери палбандар улаксаганда о четте отурган аксакалдар кайы кылып жакка салып чыгып кетсе, ат чочонгон экен деп койсун. Силерде эми ошол нерсе бар болуш керек. Сиз жакка кылып, кайыр кылып салгыла, биз эми ошол дубаны силерге айтайык. Анан кийин кайы кылып жакка салганга коюлган пайгадан тышкары мунусу калыстардын өзүнүн кошумча пайгасы бар экен. Кайыр кылып салганыңарга. Анан айтып коеюн. Софрага салат экен. Чылбыр саганга, чуррас сагандарга бир карапкада пайгы бар. Ичинде жибек жолу. Этият болгула дагы жибек жолукка салып койбогула. Аманчылыкта, тынччылыкта тойду жакшы өткөзүңөр. Бирок той эгези мен болгон менен пайганын эгези мен эмесмин азыр. Пайганын эгези мушу калыстар, судьялар. Судья эсептеп туруп бир жолу берсе судьяныкы эсеп. Судья эсеп десе, улак аласың десе улак аласың, килем аласың десе килем аласың, тай аласың десе тай аласың, судьяныкы айткан эсеп. Судья эсеп берсе, мунусу кыргыздар эсеп берсе келесе, ошо эсеп болот. Судья эл сайлаган адам судья. Ильясты тааныйсыңар, тойду аман эсен тынч өткүзүп берүүчүсүңөр. Мен кутулдум, силерге тапшырдым. Жакшы ширин ойноп, ынтымак болуп туруп, ашыр кайыр кылып уракты чабып кеткин. Жашаңыз. Рахмат, Айыштастын да өмүрүңүз узак болсун. Неберелердин бактына узак жашаңыз. Ошол үлкөн Назарга бир классташтардын атынан дагы бир каалоо тилек бар экен. Узак ажы. Узак ажы, келип коюңуз. Ассалому алейкум, туугандар, улакчылар. Силерге оомат берсин, Аяш ата, көп жашаң. Аллах таалам өмүрүңүзгө, үлкөн Назарга, неберелериңизге Кудай берекесин берген болсун. Омин, көп жашаң. Тойлор тойлорго улана берсин, ордуна үлкөн Назар. Омин, Аллаху акбар, ойноп келип чаба бергиле. Амин. Анан нашы берек келсеңиз. Судья, билесиздер, Арош Көкташтын судьясы. Бүгүн өзгөчө боло турган деп айтып атабыз. Бир теке, бир торпок бар, туугандар. Текени такымга такап чабабыз. Ал жагын нашы сен өзүң түшүндүрүп айтасың, а? Ассаламу алейкум, урматтуу палбандар, аман эсен келип калдыңыздарбы? Бардыгыңыздарга бүгүн оомат. Эми силерден суранычта, палбандар. Ар бир судья керек экен да любой жерде. Волейболбу, футболбу, а? Эми капа болбосоңуздар, бүгүн теке ташталат. Ошо ылдыйда стадион бар, билесиздер, тегиз. Ошондон ылдыйга өткөндөн кийин капа болуш жок, эсеп эмес. Мына Мамадал ака той башы өзү айтты. Кааласаң бир жолу кой деди. Кечинде сүйлөшкөнбүз. Эми ашта сүйлөп койсом, анан кийин капа болбоңуздар. Токто дегенде токтоңуздар, сиздерден сураныч. Азыр торпок ташталат. Эки пар, үч пардан кийин теке ташталат. Текени ылдыйга барып таштайбыз. Машинага жеткизип келгенде эсеп. Буга чейин кармайсыңар текени. О деңгел айтыш керек. Түшүндүңүздөр да? Ана мени кармап койду эле, жана менен өтүп кетти эле деш жок. Бүтүбүз билебиз, бир эле мен судья болгон менен нетте бардыгыңарды көзүңөр бар да көрүп турасыздар. Туурабы? Эмне дейсиздер, палбандар? Туура, туура. Эң Ошого сиздерден сураныч, жакшы кылып кошунанын тоюн өткөрүп берсеңиздер. Аман эсен үйүңүздөргө сак саламат анан жетип аласыздар. Сиздерден сураныч. Кана Мамадар ака? Омин. Бардыгыңарга оомат. Алла ишиңерди түзүп, Кудайым силерге тойго жетсин. Жакшылап ойноп кирип кетергиле. Алланы колдосун, жигит бир шаймандар колдоп, Камбар атамызды колдоп туруп той жакшы өткүзөбүз. Мынакей, достор, мына ушинтип таш жер кезинде, чоң сай жер кезинде таштайт байга айтылат, туугандар. Аламан улакты баштадык, достор. Таштады азамат, той ээси таштады, мынакей, достор. Мынакей, достор, мына ушинтип Мамадал аксакалдын уулу Үлкөн Назар экөөбүздүн балдардын тоюн баштадык. Той ээсинин атынан бир торпок дейт. Мынакей, достор, ушинтип Үлкөн Назар экөөбүздүн балдарынын тоюн баштап турабыз. Кийим салып барда бир торпок алат, достор. Той ээсинен. Бүгүн өзүбүздүн эле балдар чабат экен, а? Кудай кааласа, мынакей. Тилек таксыр кармап баратат. Түштү. Стамбек балбан көтөрдү, Стамбек балбан. Өтөшбай. Да. Аяғың чоғал болса, баштан чоғал болса. Токпу? Коркокпу? Жок. Той элдин атынан бир тортту аракетте кылады. Мынакей, достор. Аттарынан әлі қызып. Алғанырақ қызыған жоқ әлі. Нурлан Спорт. Микрофонга келип коюңуз. Мынакей, достор, торпок айтылган. Дагы деле кийин көтөрүлө элек. Палбандар зеригип калыптыр бир аз. Барбы, кана коя. Барбы? Попов жерде ма, достор? Еще бир аралатын көрөлү. Ак күчүңөн ой. Ат экен го ат. Ала шеттенбек. Sürüldü. Eleman palvan. Көтөрүлүп калды мына. Мына тешик байрак. Кыйкырып туруп сал. Токтоп турбагыла. Күчүгөн элеман палванга. Тайсон менен, достор, биринчи салым. Ай, азамат, куттуктайбыз. Мынакей, достор. Биринчи салым Элеман палбандан болду. Аракетте каламы, экинчи байге. Бул стадиондо дайым эле биринчи салым Элемандан болуп атат дайым. Оматын бердин Кудай. Азамат. Биринчи салымга салым салган палван. Алапкар регионунун легендарлуу палваны Элеман палван. Астында минген ат Рыскул экөөбүздүн Тайсон атында бир торпок үстү 1000 сом акчага салым салды. Молодец палван. Билек. Азамат. Аракети калемі, экинчи пайга. Куттуктайм. Бир серке, бир килем. Бир торпок 1000 сом акча болду. Тойдун башталышы жакшы. Жакшы. Жеңил, а торпок? Жеңил. Азамат. Оматың берсин. Мынакей, достор, биринчи салым Эламан болбондан болду. Гай аксакалдын тайсынында, достор. Салым кайсы болбонго насип кылат экен, жол күзөтөбүз. Tilla kirib, tilla chiqarglar. Кара, кара, Бактиярбы? Кара Бактиярды. Мына торпок баланын астында турат, достор. Иса палван, молодец палван. Иса палван. Атты айландыр, келес, бир атты айландыр. Жеңиш тагазыныкы же сезиники окшойт го. Азамат. Комсомолдон астында микробат, комсомолдон жеңишке сезим. Мынакей, достор. Ой. Аракетти кылабыз, палвандар. Аяш энебиздин колунда тигилген чебер энебиздин атынан бир шырмалга аракетти кыл, бир шырмал. Азамат. Бир килем, бир серкеге салым салган палван. Иса палван астында минген ат. Комсомолдон жеңиш кестесинин көк атында бир серке, бир килемге салым салды. Молодец палван. Энебиз чебер болгонуна байланыштуу. Иса палван салым кут болду. Неберелериме той кылсам, бир шырмал коем деп ниет кылган экен. Аяш энебиздин өмүрү узак болсун. Болу гүл энебиз дайыма жүзү жарык болуп, неберелеринин пешенесинде ысык чай ичип отура берсин, а. Кандай болуп башталды башталышы? Аракетти кыл, бир шырмал. Торпок жеңил, а? Торпок жеңил, а. 70 килограмм нормабы? 70 килограмм норма, жакшы. Торпок жакшы союп тур. Ие. Тез чыгып атат, а? Тез чыгып атат. Маштага алып келебиз, палвандар, маштага алып келебиз. Атта кыйналбайт. Бир шырмалга аракетти кылабыз. Орун кут болсун, оматың берсин. Айдай бер, палван. Айлан палван, бир шырмал. Мынакей, бир шырмал. Өзгөчө шырмал. Аяш энебиз өзү тиккен. Муну чеберлер өзү түшүнүп, бир жаман шырмалга аракетти кыласың. Бу жерде үлкөн азар классташтарыңа карап бер. Аракетте кал, палван. Өзгөчө той бүгүн. Шырмалга аракет кыласың, шырмал. Мынакей, илгеркидей сорумдарды коюшуп атат. Шырмал, килем, талас. Бай эл бекем бол. Бай эл бекем бол. Ай азамат. Баштаган келем, палван, баштаган келем. Бер атты айландырып келип, баштаган келем, палван. Баштаган келем, баштаган келем, палван. Байел полбон Кара-Төбөдөн, достор. Баштаган келебиз, баштаган келебиз. Куба полбондун шагирти. Шербек полбон. Адашып кетти. Токто. Эсеп. Байел полбон. Молодец полбон. Астында минген ат кимдики? Эсеп айтабыз аны. Кашка суу. Кашка суу Сейит Саяпкердин Кашка суу атында. Молодец полбон. Бир шырмалга салым салды. Шырмалды бергиле. Аяшедебиз токуган шырмал. Текеге таштайбыз, а? Ва урматтуу полбондар. Байел полбон мынакей Сейит экөөбүздүн Кашка суу деген атында бир шырмалга салым кылды. Азамат, куттуктайбыз. Кандай башталды? Байел, той кандай башталды? Торпок жеңил. Мурда эски палбандар чабып жүргөндө ушундай шырмалдарга чапчу эле да. Мына бүгүн сага насип кылыптыр да. Азамат, куттуктайбыз үкөм. Мама. Ой! Ай, тайсын менен теке басылып кетип атат мына, достор. Эламан палбан. Сөнбай, аракет кыл, Сөнбай. Молодец полбон. Элеман полбон. Астында минген аты Рыскул Гайынын аты. Кличка Тайсон. 10 000 сомго салым салды. 10 000 сом. Мынакей, судьябыз өзү таштап бермей болду. Мынакей, эми торпокко аракет кылабыз, торпокко. Күчүңүздөн нараш, судья. Айдаң. Мынакей эң жакшы жерге таштады. Ал. Зор жерге таштап берди. Ана бисмилла, Үсөнбай, оматыңарды бер. Ана. Бекбабат жаңы атпы? Жаңы атпы. Окей, достор. Аракетте кал, палван. Палван палван бекен бол. Аракетте кал, көтөр. Babam beken bol, babam. Doktor baban. Мына, достор. Бабан палван. Курсанттын башкасында, достор. Окей, достор. Ат каяка карап кетип атат? Көзүңү ач ал. Ай, азамат, жакшы жерге таштай турган болду. Астында минген ат. Курсан Саяпкердин аты Кашка. Бир кой, бир серкеге салып салган палван. Бабам палван. Достору таштаган кетти мынакей достор. Килемди бергиле, бир килемди бергиле. Таштай турган болду мына. Ташла, ажы, ташла. Ташла, ажы, ташла. Ой, азамат. Ушул бабан досум менен интервью албайын деп капа боло берчү эле. Бүгүн насип кылыптыр, карачы. Былтыр да тоғыз карага салганда байкабай калдым эле. Мына быйыл Курсандык кашка атында бир кой бир килемге салым болду. А? Молодец. Бабан, той кандай болуп атыр досум? Өтө жакшы. Өтө ширин. Торпок да жеңил, а? Торпок да зор. Быйылкы жылдан эң жеңил торпок болду. Ооба. Текени да таштап коюп атат мына. Текени да таштап атат. Мынакей. Өтө кызык атат той. Ушунчалыктайм, а? Карачы. Рахмат тойгонго, эй. Азаматсыңар, эй. Инсап кылып, ынтымак кылсаңар барыңарга жетет, а? Кудай ооматыңды берсин. Алла. Достор, бабам палбанды сүйлөткөндөн кийин эле ушул жерде жыйын сүрүлүп келатат. Кайсы палбан алды? Жодар палбан. Жодарбы? Бер айда, ey! Жодар бек айда, Жодар! Жодар бер айда, Жодар! Көчүңөн. Ташта. Азамат, Жодар палбан. Нурелдин иниси. Сарыталадан Жодар палван. Классташтарынын атынан коюлган 8000 сомго салым салды. Сарыталадан менен Жодар палван молодец. Астында минген ат. Саяпкер да өзү, палван да өзү, молодец палван. Азамат, Жодар палван. Өзүңүн ателаң, а? Азамат. Куттуктайм. Нурел жокпу бүгүн? Бир серке, бир килемге аракет кылган палван. Улак ширин болуп атат. Ой, азамат. Чыгыш жакшы Кудайга. Той кылган айтылган насип кылсын. Ушундай той берген ар бир адамга насип кылсын. Амин. Колгондордун колунан күтүп кетпей чыгарып берген. Ынтымакта чапсаңар барыңарга жетет, а? Азамат. Бир серке, бир килем. Mamat Pekenbol Mamat. Ылдыйга жетеле, ылдыйга. Өзүнүн атында полуан 8-8 башын тарт. Мына достор. Мамат полуан. Өзүнүн жаңы аты. Молодец. Саяпкер да өзү, палван да өзү. Мамат палван. Ынтымак айлап кеткен Көксерек айылынан. Молодец палван. Бир серке, бир килемди бергиле. Көксеректен Дүйшөндүн аты Патричка Баудин. Молодец палван. Мамат палван. Мамат палван мынакей бир серке, бир килем. Кут болсун, а? Рахмат. Бул жаңы ат, а? Жалал Абадтан келген ат. Торпок жеңил. Торпок стандарт. 75. Мынакей текени да торпокто таштап койду, а? Азамат. Теке деле жакшы болот, торпок деле жакшы болот. Рахмат, молодец. Жакшы болот, той. Той кылган адам Эмне ниет кылса, ниеттерине жетсин. Амин. Элдин катары түз тийсин. Амин. Ушундай тойлор баарыбызга Насип кылсын, а. Амин, Аллаху акбар. Мынакей, достор, Мамат палбандан маалымат алгандан кийин, анын дубасын алгандан кийин эле торпок ушул жерде кайнап атат. Кайнап атат, достор, кайнап атат. Биз палбан. Байназардан түштү окшойт. Орасты кара коё. Орасты кара коё, орасты. Этият бол, этият бол. Шербек палбан. Шербек. Азамат. Айкалап атат, мына, мына, мына. Шербекке бекем бол, Шербек. Түш, Шербектен да түш. Шербек, муну да түшүрдүңбү? İşen бекем бол, ишен. Камчыны алып койгула, Шербектин камчысын. Баян астында туруп камчыны алып Ишен кайкала, ишен кайкала. Бекем бол, ишен. Бабан ояка жетеле, бабан. Токто, ишене. Мага бер. Кач, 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 кач. Ишен палбан өзүн жапайдында, достор. Ай, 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 ай. Мына, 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 мына. Ой, азамат, таштар. Мынакей, достор, Ишен палбан өзүн Жалал Абадтан алып келген жапайызы менен салып келди. $100 болду, Ишен. Азамат, азамат, куттуктайм. Молодец, палбан. Той кандай болуп атат? Теке торпок ташталып атат, а? Торпок. О. Торпок эми жеңил. Аракетте көп болуң. Бир сәтте белгилеп аракет кылабыз. Ниеттери кабыл болсун, а? Амин, амин. Кутташ жеринде. Дайым ушундай тойлор көп боло берсин. Амин. Аллаху акбар. Оматың берсин.